глубокой горечи и воспринял гибель молодой девушки Айзады Канатбековой, которая была рано утром похищена и найдена мертвой через 2 суток вблизи города Бишкек. Я хочу выразить искренние соболезнования и попросить прощения у родных и близких Айзады, что не успели задержать подозреваемых и предотвратить ее гибель. Кечирим сұраймын, ал қызды тірі алып қалабадық. В службу 102 в 07 часов 30 минут поступило сообщение по факту похищения девушки на пересечении улиц Тыныстанова и Медерова. После чего на место происшествия выехала незамедлительно следственно-оперативная группа. В ходе изучения камер безопасного города мы отследили маршрут данных автотранспортных средств. Значит, мы уже сделали выводы, что она выдвигается в южную сторону. Сразу же направили несколько оперативных групп на проческу, значит, новостройки города Бишкек, которые находятся в западном направлении. Далее, значит, выставили пост на пост Сосновку и в Джаильский район начали отрабатывать. Телефоны, значит, подозреваемого начали прозванивать, они временами включались, выключались. У Айзада телефон вообще был отключен. Локациялар 12 микрорайон тияқ көрсетіп отқанда. Она перекидывала, да, технические моменты, я сейчас не могу вам объяснить словами. Она көрсетіп түсіндіріп беру. У меня вопрос к начальнику ГУВД, да? Вы только что извинились, вы сказали, что этот вопиющий факт, да, то есть вас как отца там, и офицера возмущает. Да вы в отставку не собираетесь? Ошол активисттерди, дагы бир блогерлерди кармаганы барганда силер заматтар эле жетип барып автоматтар менен жетип барып кармайсыңар, тинтийсиңер. А эмне үчүн бул жерде адам урдоо, балкан жуу ушундай оор кылмышка келгенде силер бездействовать этип каласыздар? Жок, биз деген. Жок, бул деген суроо мында эмес. Бул 2-3 саат болот. Жок, аналогия эмес. 2-3 саатта биз кантип алабыз? Ошону биз ала албайбыз, 2 саатта кечиресиз, биз бирок ала албайбыз. Андай факторду мен билбейм. Мен азыр бул кылмышты ачышым керек, урматтуу журналисттер. Аягына чейин чыгып, бүгүнкү күндөгү биздин шектүү адамдардын баардыгын кармап, кылмышты аягына чейин чыгарышым керек. Менин милдетим ошондой. Личность потерпевшего мы потом уже изучили, когда мы установили. Он ранее, это со слов его брата, судим в Российской Федерации за разбойное нападение. Ранее якобы он был женат на гражданке, не нашей гражданке, и у него имеется двое детей. Это тоже со слов, это все проверяется. То есть мы уже 3 дня дома не ночуем. Мы только успеваем на полчаса съездить, переодеться, побриться, помыться и все. С 5 числа в связи с выборами несли службу, значит, в усиленном варианте, понимаете, да? Жанагындай асфальттан чыгып барып туруп, анан дагы солго бурулуп, келип, айдоо жерге оң жактагы 2 дөңгөлөгү менен трактор айдап кеткен жерге тыгылып калып атат. Ал жерден тиягынан да, биягынан да 4 жагынан тең, жанагындай чычыр канактар менен тосулуп, айдоо жерде көрүнбөйт экен. Балдар проческаны бир нече саат жасашкан ошол жакта. Сиздер айткан суроолор боюнча, жанагы эменин телефондун антеннасы тиги таш дөбөдөн чыгып атпайбы? Ошонун негизинде жасашкан. Именно поля эмес, алар айылдын иштерин, гараждарды, элдердин населенный пункттарга кирип алды. Biz мүмкүн болгон күчтөр менен бүгүнкү күндө шаардын жашоочуларынын, шаардын меймандарынын, шаардын коноктордун жашоосун колдон келишинче күнү түн иштеп беребиз. Мен ушул сөздү айта алам. Соучастниктер бирдей эле жаза алат, анткени эмнеси винасы бирдей эле, разграничение жок. Действиялары, умысел баары бирдей кетет. 7,5 жылга чейин сот чечсе болот камакка алынууда. Все камеры, которые безопасны городу, это вопрос к нам не относится, поэтому это вопрос компетентным людям. Мы сейчас работаем, давайте не будем, значит, мешать следствию. По результатам мы все подробности вам дадим. Демек, отставкага кетүү маселеси ойлонгондо ойдор болду. Мен айттым, жооп бердим.